Күйөөсү бар эжелер, жигиттерди бузбагыла. Эне сүтүдөн ажырабаган жигиттерди бузуп коюп, анан кийин үйлөнбөй жүрүшөтчү. 29-30га чыгып алып, анан кийин сүт чыкпай калган текедей болуп жүрөт. Ошондуктан силерден сураныч: эжелер, эрден чыккан кыздар, жигиттерди бузбагыла. Жигиттерде күнөө жок. Силер кунажын көзүн сүзбөсө, бука жибин үзбөйт. Ошон үчүн көзүңөрдү сүзбөгүлө. Бука жибин үзгөн болсо, бир ай ушу минуска кирип кеткен чейин үзөт да. Ошон үчүн көзүңөрдү сүзбөгүлө. Давай, жөн жүргүлө. Тараты бар адамды бузбагыла, чалбагыла, бузбагыла таратты. Давай. Катыны бар братандар, кыздарды шарт этпегиле. Кыздарды шарт эткен болсоңор, мен силерге жабып ташайымчы. Ар бир айткан сөзүңөргө, ар бир комментарийиңерге жабып ташайм. Биз катын үйлөнө элекпиз, кыз таппай жүрөбүз. Силер мага катыныңар бар туруп, кыздарды шарт этип алып атасыңар, э. Бул нечестно да, мындай кылганыңарчы. Бизге хам кыз калсын, биз хам үйлөнөлү, тобо кылдым. Катыныңар үйдө туруп, башкаларды шарт этип койсоңор, бул законго хам туура келбейт, этикага хам туура келбейт. Дагы эмне бар эле? Жакшылыкка хам туура келбейт да. Катыныңар барбы? Болду. Тынч койгула башкаларды. Жатып.